Достор, анан парк боюнча, парктын комиссиясы 100 рубль. Бул комиссиясы 100 рубль азыр Москвада, вообще Россия боюнча редкий да. 3 жылдан бери өзгөртүлө элек комиссиясын. Комиссия за вывод 1% алат. Бул процент, муну мен албайм, буну Jump менен банк экөө биригип алышат. Эми көбү түшүнбөйт да просто ошондо. Дагы эмнесин айта кетейин: вывод 14 500 максимальный бир чечкенде. Анан каждый 15 мүнөт сайын чечсе боло берет, хоть 100 000, 150 000ге чейин, вообще проблема жок, кудай сактасын. Номерди калтырып коем. Фиксированный 100 рубль, анан заказдан 1 рубль алат. Хоть 15-20 миң, хоть бизнес, хоть премиум иштесе деле, хоть эконом, бүт баарына бирдей условия, фиксированный. Потому что бул эмнеге өзгөртпөй атам? Бул водительдерге өтө ыңгайлуу экен. Мисалы, азыркы акыркы маалда водительдер өтө көп, ну, көп десем кандай, мындай жакшы эле иштеп атышканына байланыштуу, бул, мен ойлойм, бул өтө чоң выгодный да водительдергечи.